Ассаламу алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кадырман мекендештер саламатсыздарбы кутмандуу күніңіздер менен Бүгін оштогу учар айылынын жогорку тарабындагы дачадан тарная базадан сатыла Чақан үйді үйдү короо сарайы менен көрсөтөбүз көңүл бұрып тұрыңыздар. азыр Ақтылек айлампасынан учардын тарабына шығып, кыргыз унаа курулуш заводунан батышты көздөй келдик тарная база көпүрөсүнөн дагы өттүк туугандар негизи сатыла турган үйгө унаа менен тарная базанын көпүрөсүнөн берки бетке өтөсүздөр дагы каналды бойлоп мына ушул көчө аркылуу келесиздер жөө өтө турган көпүрөнүн тушунан малиновая көчөсүнө бул жака бурулуп киресиздер жакын эле туугандар бул көчөгө каналдан 50 метр ичкериге кирдик Жолдың оң тарауындағы үйлерді қарап келіңіздер. алардын қатарында малиновая көчөсүнүн төртүнчү номырдағы сатыла тұрған үйі мұна ушул екен туғандар. Жерінің айланасын көчө тарабын пескоблок забор менен тосуптур көтеріп тұр, анан дарбазасындағы заманбап заманбап қойып қойып тұр. Бұл малиновая көшесі дағы те жогору ичкериге чейин барат анда эмесе сіздер ушул чыгарылышты таяғына чейін көріп турсаңыздар есі мен ушул жерде күтүп алды азыр экөөлөп көрсетіп береуіз назар салып тыңдап тұрыңыздар. бисмиллахи рахим анда баштадым Ассалам алейкумкандайсыз альхамдулиллах иштериңиз жакшыбы жакшы оо сонун кылып жасапсыз го ремонт сонун болуптур го э мээнет да мээнет мээнет машааллах үй үй бұл жағын эки эки этаж кылышыбыз керек эле тилекке қарсы ушундай эки комната жылой болды кухня санузелдер үй жашаса толук кандуу бүткөн а ұзын турасы канчага канча 11 бирге он он бирге он дең крышалары тыныкелер менен жабылыптыр су түтік фронтондору жарықтары алдындагы навестері бүт баары жасалган турбайбы э жасалды булардын баардыгын а мына сырты эмне жидкий бе туравертин травертин асты кафель болуптур э асты кафель айланасы полный жалтыратып жақсы қылып жасапсыз келтіріпсіз үйдің алдындағы алдындагы унаа хаянттағы аянт екен кенен экен эки үч батады кенен батат турбайбы үч унаа батты үч батты баттыесли жындырса дагы батқыдай батқыдай сары таш қылған кылган турбайсызбы э сары таш кылган сары таштың сынықтарын атайын стяжка қылып туғандар узорлоп жақсы қылып жасап чыгыптыр бұл жақтан не бұл жер туалет сыртқы сырткы екен экен туугандар үйдүн алдындагы аянтка мынабу чекеге тұрасыздар ба атайын орындықтарды жасап үстін үстүн навесче кылып қойып тұр бұл жағында кателасы да бар екен бірінші үйді көрелі жер қанша сотик өзі жер беш сотик беш сотик тээ төрдөгү чоң сарайлар мененби ошо сарайлар дагы бул үйгө караштуу бак дарагы менен дең э бар дарактары бар жок бар турбайбы бар жоку баркааласа бул үй бүткөндөн бери жашадыбы бирөө эч ким жашаган жок бүткөн боюнча турду бүткөн боюнча турат тең ээсин күтүп атат экен да ээсин күтүп атат кирип машалла кимге насип кылаар экен анда келиңиздер туугандар биринчи кезекте үйдү көрүп чыгалы бисмиллахи рахмани рахим сиздерге бала чакаңыздарга куттуу үйлөрдөн болсун ушул үй биз үйдүн ичине кирип келдик бул биринчи бөлмө экен кухня турбайбы бул э булжер кухня киргенде эле сол тарапка атайын мойка коюлат экен суу чыгарылат экен мог жагына кухня эмеректер турат экен ортосу столешница болот экен нарак көрүнүп турат экен да э оба ошондой дизайн жақсы жакшы чыгыптыр фартугун кафель деп коюптур электро точкалар да бар экен канализация трубалары таза суунун трубалары бүт чыгарылыптыр э чыгарылган булар даяр ысык суук ысык муздак суунуку бар баардыгы бар а бул жерде центральный канализациябы же септикпи септик тогуз метр септик казылган 9 метр септик қағылған. кухнянын атайын мынандай моющий обойлору менен жасалыптыр бул кухнянын ички аянтын айта турган болсок мына бул жагын кошуп эсептегенде канча үч жарымга үч жарым болуп калат экен э төрткө жарым төрткө үч жарым бул негизги эшик азыр ушул жактан кирдик кухняга кирип эле көрдүңүздөр полу эле бөлмөлөрдүкү осб болуптур погриб м жерде погриб бар ушул эле комнатанын чоңдугунда түбүндө погриб ушунун ушул бөлмөнүн асты погриб экен туугандар эми төрдөгү бөлмөлөргө кирели бул жакта кирме чыкмай эки бөлмө бар экен анын биринчиси чоңураагы мына ушул бөлмө экен а бул зал турбайбы а зал зал туурасы үч жарым метр туугандар ал эми узундугу беш метр чыгып калат экен төрт жарымга үч жарым десек деле болот төрт жарымга үч жарым эки терезеси бар экен эки жагында жарык да ушул жагынан кирет экен пластик терезелер подоконниктер менен кызыл түстөгү көрүп турасыздар гүлдүү обойлор менен жасалыптыр полу осб ортого атайын жаңы заманбап эшик коюлуптур э потолок тегиз эле жасалыптыр да люстра коюлуптур жакшы төрдө спальный бөлмө бар экен муну дагы көрүп коюңуздар бул бөлмөнүн туурасы 2,5 метр экен узундугу 4,5 жарым метр экен эки жарымга төрт жарым бул спальный уктоочу бөлмө туугандар мына көрдүңүздөрбү бұл бөлменің эшиги болса, қайта эшиги екен. демек 2 бөлме кухнясы мен 3 бөлме болып калат екен. Бұл жағында санузел екен. Өзіңше бір чоң бөлмө о биягын келтіріпсіз ғой. чоң күзгү коюлуптур мыняка раковина коюлабы бұл жака бет тұрған турган ракавинасы жерде А, бұл сол жагыңызда жай жай стиральный машина койсо местасы қылған мына бул жуунуучу жай ортосу барьер болып болуп туугандар биягы стеклянный тосулган турбайбы э нар жагы жуунуучу жай аристон бар екен, форточка бар екен, вытяжка бар экен жуунуучу жай даяр екен. асты да аябай кенен экен эки жагынан тең сарқынды су чыгып кетет экен а бул жерде болсо мына көріп турасыздар атайын унитаз коюлуптур ички аянты аябай кенен экен ички тараптары бүт пластик каражаттары жасалыптыр полу кафель болуптур эми сыртка шығалы. үй екен экен туугандар көрдүңүздөрбү эми ушунча болду мына үйдің алдындағы, буручтагы сырткы жатқан дагы көріп коелу астын навестеп зонтиктеп поликарбонат менен жаап лестницасын қылып, астын сарыташ кылып коюптур туугандар эшиги пластик экен биягын дагы тап таза кылып жасап койгон турбайсызбы э бул жерлерин дагы жасадык бүт болды. болуптурфлб екен, су суу киргизилиптир туугандар көрдүңүздөрбү эми біз эми о наакка короо сарайыға баралы Халдындағы зонтик навестери песеткалардың үстүлөрү бул жердеги навес аркалар бүт поликарбонат менен жабылыптыр наагы ачык эле турганы дурус экен күндүн тийип турганы жакшы эки жактары бүт тосмо менен тосулуптур А, тосмо менен тосулдуп бул жагы ачык калганы есеби жүзүм деген біз. а жүзүм болады тең жүзүм мына жерге ушул ачык жерине үстнө бияк эмне бош турат бул жерде эки комната үй салабыз дедик Дағы дагы үй а эки бөлмө тең эки бөлмө үй салыныш керек тілекке қарсы каршы Ақша жетпей қалды? акча жетпей қалды. мо акта чоң бий алма бар экен э бий алма бар бий алма мына туугандар гүлдөп салыптыр мынабул жер болса, бак екен. Бұл жерге даг жаш көчөттөрдү отургузган турбайсызбы ба? жаш көчөттөр эгелди бул жакта дагы курма анарлар бар экен э анар жакшы эми бул жака өтөлү очоккана ойбой келтирипсиз го э мынабул жерге келип тепкичтен ылдый түшөт экенбиз Бұл жағы очок қана болып тұр. асты болып тұр. Су резервуарда кылган турбайсызбы канча бир тоннаы бир тонналык бачок запас ба? Судан азыр проблема жоқ. эки жыл мурун ушу Су кичине аз маз тартылыш болгонунан ынажасап кое бердик азыр суудан вообщем кыйналыш жок на всякий случай дең э на всякий случай бар а так тетиги жерден крантан суу чыгат экен Ол жерден да, бул жерде дагы крант бар А, мына жерде даг бар үйдүн ичинен да чыгат экен туугандар мына көрүп турасыздарбы бул жагы мойкасы бул жагы мына көрүп турасыздарбы шашлык жайы жасалтыр, барбекю көрүп турасыздарбы шыптары менен даяр экен печкасын жасаптыр Ee, Kiçi kazan, orta kazan, çoğun kazan koyup dur. Ah, tandırca salıp Üstünde vıçkalar menen. A, o çok kananın mı? Üç o çoktun moğruları menen salıp Gördüğünüz üzere <laughs> üç moğru kötörlük çıkıp dur. Aylan asın büt. A, deb, a, çekelerin. Görüp durasılar. Nikel dep. Casap koyup O çok kanan işte verdi. İşte etip tekşerdik. Öte Ekonomik Zor, Zor oldu. Ay тек короо сарайды көрүп коелу бул жерде мына ушул тротуар менен эки тосмонун ортосунан биягына өтө турган болсок чарба тарабы бак беде кылган турбайсызбы э астын э асты беде ушу тоокторго тоокторго деңиз мында болсо мына алмурут нак бар экен шабдалы алма кокон гастар мөмөгө кирип калган турбайсызбы э турбайбы биринчи жыл бериши мөмөнү астың жер семиз эле экен э жер жакшы жер жақсы жер кыштышы жақсы екен туугандар енді сарайға келелі мынау бул чекеден баштайбыз очокканага улап биягы сарай болып болуптур булар эмне ба тооккана ушул тоок үндүк баардык жан заттарды отдельно баккан жер мына тоок үндік қана кана біреусін бирөөсүн кааласаңыздар коенкана кылып коесуздар эми карап көрөсүздөр сиздер үчүн даяр екен канаттуулар үшін бул жагына өтө турган болсок бодо мал майда мал үчүн қойқана экен э бұл жер койкана ошо койлорго отдельно жасалды төрөтканаы кылынды койлордун туутканасы экен туугандар көрдүңүздөрбү мынандай ақырлары дагы жасалыптыр бұл жерге кой киргизесиздер нары жагынан дагы алып кирип чыгууга болот екен негізгі сарай мынау сарай чоң сарай екен үсті чөп қана ал жагын дагы туғандар мынау мына асты тротуар болса үсті жағында мына су түшпөй тұрған жамгыр тийбей турган кылып навестеп жасап коюптур а бұл жағы чоң сарай екен ғой? бул жери чоң монжагында эмне кой кармагансызбы бул жеринде он беш кой бактык дагы бирок одон дагы көп киргизсе болот бирок болот аз аз акырлары менен даяр экен э менен даяр туа турганын наржака киргизе беребиз наркы эшик менен наркы эшик менен алып өтсө болот жакшы бул жагы кой кана экен а бул жагына бука бакса болобу саан уй бакса өтө жакшы болот муну кылыш керек жети бука баткыдай жети бука баткыдай мынау бу түркүктөрдөн проход екен а проход мына жерге акур жасалат экен тиги түркүктөрдүн латокчо болып болуп лотокчо болуптур бок сийдиги ошол жака түшө берет деңиз жеті бука бата тұрған мына сарай даяр екен туғандар акырун астындагы стяжкасын жасап аласыздар полный болды сіздер үшін сарай даяр экен бұл жерде мына тепкіш жасап үстіне үстүнө чөпканасына деле ушунча болды шығып көрсетіп коелу қанша чөп батат экен оо аябай кенен турбайбы Çor çorunu patologuna. Ilaylı, basılıp e, dayarken çöp e, çöptü gana kütü atıp dururlar. Gördünüz Görüp mı? Aylanasın büt bakı oylarının tınikeleri e, tosup çasap koyuptur. Çünkü sarayga e, sivet lampıçkaları tartıp geliptir. Cakşı, tak, taraftarı da su karı batıpsız ha? Ha, su koydu bu su da. problem yok. Sudan, Sudan yok. эми үйді қанша дейсиз баасын тақсыр? Үйдің баасын 3 миллион 400 жүз миң деп атабыз ала тургандар болсо сүйлөшөбүз Кемі болобу кудай кааласа кеми бар Документтер қандай? документтері бардығы жайында қызыл китеп тех паспорт баардыгы бар жер өзі беш сотик обмен вариант кылабызбы обмен вариант болбойт только наккабы Өзі неге сатып Біз басқа жұмыстар биз дегенбіз. жумуштар Басқа дегенбиз башка шаарга которулуп атасызбы Ақша керек тең Ақша керек аы биринчи эле маселе бардыгын а анда мен жыйынтыктайм туғандар. көрдүңүздөр де. 3 миллион 400 мың деді. Өзі үйді неге сатып атасыз ака Біз басқа шаарга которулуп атабыз ошол себептен башка шаарга кетип атасыз ошон үчүн сатып атасыз тең 3 миллион 400 жүз миң кеми бар документтери так документтеринде айып жок документтер так ала турган адам болсо бир күндө оформление кылабыз шарт сүйлөшөбүз таза сүйлөшөбүз жақсы екен анда мен жыйынтыктайм өзіңіздер көрдіңіздер үйді күкірттей күкүрттөй соны қылып күліп, ә, құрып қойып тұр екі бөлмесі биагында кухня санузелдери менен екен нары жагында қана сарайлары тоокканалары бактары екен туғандар. туугандар бул жагында мына ажаткана беседкалар ұна коюучу жайлары менен екен жашай тұрған үй екен туугандар сіздер үшін даярдап коюптур эгер бұл үйдүн үстүнкү кабатын кошуп улайбыз десе фундамент көтөрө алабы фундамент көтөрө алат сейсмопоесдтар куюлган бар жогу даяр крышаны тинекен алат улайт кайра тинекен жабат экинчи этаж даяр болот анда жакшы экен сейсмо поесдтар бар жогу курулуп даяр күтүп турат даяр деңиз hmm. анда мен жыйынтыктайм туугандар сиздер бүгүн оштогу южный кичи районундагы тактап айтканда учардын жогорку тарабындагы каналдын үстүндөгү тарная база деп коет бул жерди негизи туранга карайт Каналдың үстіндегі малиновая көчөсүндөгү сатыла үйді үйді көрдіңіздер. жакса сүйлөшөсүздөр мына ә, мынабул көчөдөн 122 жыйырма эки маршрутка каттайт аманчылыкта көрүшөлү кимге болса да насип қылсын.